Саламатсыздарбы! Мен Абдыкасымова Жылдыз Акеликовна, Тамчы жалпы орто билим берүү мектебинде кыргыз тили жана адабияты мугалими жана ошондой эле Ысык Көл райондук кыргыз тили жана адабияты усулдук бирикмесинин жетекчиси. Азыркы пикир Ырсалиева Нургыз Элдияровнага берилмекчи. Ырсалиева Нургыз Элдияровна 2014-жылдан бери Тамчы жалпы орто билим берүү мектебинде кыргыз тили жана адабияты мугалими болуп эмгектенип келет. Нургыз предметтин компетенттүүлүктүн негиздерине багыттап, кыргыз тили жана адабияты сабагын окутууда изденүүчүлүк менен ар тараптуу ыкмадагы кызыктуу сабактарды өтөт. Нургыз өз ишине өтө жоопкерчилик менен мамиле кылат. Ошондой эле замандын талабынан калышпай, санариптик билимин да эң мыкты өздөштүргөн агартуучу.